Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары! Саламатсыздарбы? 12 октябрь 2022-жыл, Бишкек. Банктарда курстарды билип беребиз. Финанс Кредит Банк, саат 12ден 40 мүнөт өттү. Доллар 82 сом 50 тыйын, евро 80 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 27 тыйын. Финанс Кредит Банк, 12си, 10-ай. Бакай Банк: доллар 83, евро 81 сом, рубль 1 сом 28 тыйын. Капитал Банк: доллар 83, евро 80 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 26 тыйын, сатуу 1 сом 33 тыйын. Туугандар, Дос Кредо: доллар 83, евро 81 сом, рубль 1 сом 26 тыйын, сатуу 1 сом 33 тыйын. Оптима Банк: доллар 83, евро 81 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 28 тыйын. Достор, машинаңыздарды стоянкага же парковкага койсоңуздар, ушинтип жүктөп кетип атышат. Штраф төлөп калбаңыздар, туугандар, знакты карап койсоңуздар. Керемет Банк: доллар 83, евро 81 сом, рубль 1 сом 28 тыйын. Бай Түшүм Банк: доллар 83, евро 80 сом 30 тыйын, рубль 1 сом 25 тыйын, сатуу 1 сом 37 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Видеого лайк басып, жаңы болуп жатсаңыз, кызыл подписаться кнопкасын басып, бизге катталып коюңуз. Күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн.